Элибиздин жашоо тиричилигин оңолушу үчүн, мамлекетибиздин бүтүндүгү үчүн кызмат кылууга аракет кылышыбыз керек. Садыр Нургожоевич, ушул багытыңыздан тайбаңыз, ушул командаңыз менен болуп аткан ишиңизди дагы алып бара бериңиз. Артыңыздан көптөгөн адамдар ар кандай сөздөрдү айтып атат, эч кимине кулак салбаңыз. Мен сыйлаган бир жакшы акын айткан экен: «Итсиң, — деди бирөө мага карап туруп, — унчукпадым мен ага карап күлүп, эмне кылам аны менен айтышып, мен анын иттигин билип туруп», — дейт. Урматтуу Садыр Нургожоевич, Рахмат. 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 Жок, бияка, бияка. Урматтуу делегаттар, тартипти бузбайлы. Кийинки сөз Далбаев Бекташ Доконовичте, даярдансын Жакупбеков Бекболот. Саламатсыздарбы?